Биздин оюбуз, максатыбыз кийинки убакта аренданын көтөрүлүшү болуп эсептелип атат. Потому что аренда жыл сайын көтөрүлүп атат. Кенжебек Рахмания. Скандеров фамилия. Вы понимаете, есть закон Кыргызской Республики. Знаю. Я могу добавить вам информацию в любом месте. Край, да? Тем более 40 квадратов в бутике выходит 4000 отопления. Ну за что, если мы платим за $800 аренду, да? Ошондой достор, биз Чүй Санабада БТ Стористе болдук. Бул жерде ижарага алып, БТ Стористе иштетишкен, кийим саткан, телефон саткан, бүт бар. Ушул жерде турат. Талаптар ушундай экен. Азыр жетекчилигине келдик. Сиз ким болуп иштейсиз бага? Турист. Никакой вопрос не, как вообще. Качып кетти туугандар көрүнөр. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Саламатсыздарбы? Менин аты жөнүм Абдрахманова Насыйкат. Мен Бета Stories 1де 203 бутикте арендатормун, жумуш кыламын. Биздин оюбуз, максатыбыз кийинки убакта аренданын көтөрүлүшү болуп эсептелип атат. Биздин президентибиз айткан, ушундай калк үчүн, эл үчүн арзандатуу болсун, 30%дан арзандатуулар болсун деген сөзү бар. Биз ошого таянып, биздин арендабызды биздин директорго ошол айталы дегенбиз. Жалпы бул жактагы арендаторлордун сөзү, ою, тилеги арзандатып берсе, биз эч кандай ызычуу кылалы деген жокпуз. Биздин максатыбыз ошол бардык жерде эле, бардык торговый центрде арзандатуулар болуп жатат. Менин бул эле эмес, башка жерде дагы филиалым бар. Ошол жерде дагы ошол президенттин айтуусу боюнча 30% арзандатуу болду. Анан биздин бул жердеги аренда квадратураларыбыз чакан эмес, кичинекей жер кеңселери эмес, бизде чоң-чоң кетет. Анан аренда дагы абдан бийик, чоң төлөнүп жатат. Ошондо көтөрүлүп атабы, Көтөрүлгөн. Мурун кача эле? Квадратурага жараша. Квадратура. Меники мисалы 39 квадратура 103 000 төлөйм. Айына. Азырчы? Жок, ошол кошулгандагысы. Мурун мен жаңы эле келдим да, анан аябай мурун арзаныраак болчу экен. Сизге чейинги? Саламатсыңарбы? Мен 205 бутиктин арендаторумун, Абдиева Чолгон. Биздин сурообуз руководствого биринчиден көтөрбөсө аренда платасын, себеби январь-февраль аябай кыйын мезгил, элдин баары тең жумуш жок, элде акча жок. Анан бизге ошол моментте көтөрдү да аренда платаны. Кача көтөрдү силерге? Ошондо 35% көбөйттү. Ошондуктан они говорят, что эме дейт да, типа ремонт кылабыз дейт, яктачы, типа будет нам благоустраивать туалет. Туалет у нас состояние ужасное, тараканы, ысык суу жок, можете пройти проверить. Люди здесь дараткана бар, элдер сыйынышат, условия жок, муздак суу менен жуунушат, билесиздер. Анан ошол деле баары входит как бы в систему сферы обслуживания. Анан ошондуктан биз сураганыбыз ошол эле да, бизге условия кылып берсин. Арзандыгы былтыркыдай эле калтырып эле, уровень калтырып эле. Анан моим былтыркы договорда отопление кирген в оплату $27. А быйыл, оказывается, они нам обманным путем заставили подписать договора. Договор ушел ли калды, только подпишите с Нового года деп. Фактически отопление, оказывается, было отдельно. Они бизге эч маани берген эмес, ишенип адамдаргачы, руководствого. Бирок руководствого биз просто просьба это. Как отопление дала? Отопление жаңы кирип атат да. Квадратурага мисалы меники 18 квадратура болсо, мен азыр мен 3000га жакын төлөшүм керек экен. Мен бутикте азыр барып көргүлө, даже радиатор жок. Мен просто эле отурам, өзүм жылытып отурам аны. Почему мен төлөшүм керек? Эмнеге отопление төлөйсүз? Ошодан айтат, мен даже керек болсо, мен илгери төлөчүмүз за свет общего пользования. Мен бутикке жабыштырганда, мен эгерде кетип калсам, мисалы, ооруп, коридор караңгы болчу. Мен обратилась үстүнө, айттым, почему десем, это места общего же пользования. Десем, так везде делают деди руководство.
Ошондон ушул маленький нюанстар көп да. Это продолжается наша работа. Мы все работаем для людей. Мы хотим работать, кормить семьи. Не сатасыз ба? Меники одежда, женская одежда. Проходимость очень плохая, себеби азыр элде акча жок. Ошол эле талап. Жеке мындай суроо да. Өткөндө биринчи вице-премьер-министр Ташиев мырзачы айтпады, жалпы Кыргызстан боюнча базарлардан, торговый центрлардан жанагыдай ижараны арзандатуу максатында иш аракетти көрсөтүп, ошондо көптөгөн базарлар арзандатты. Биз аябай күттүк, жок, наоборот көтөрбөдү. Аябай күттүк. Ташиевке рахмат, элдин баарына жардам берип атат. Ишенич ошол адамга эле болуп калды бул заманда. Саматил. Биз деген 2022 жылдан баштап офис снимать этебиз да. Квадратурасы чоңураак болчу, мурда 25 миңге снимать этчүбүз. Помещение кымбаттагандан кымбаттап, биз кичинекей помещенияга көчтүк да. Потому что аренда жыл сайын көтөрүлүп атат. Анан айла Наоборот, жок. арзандабай эле көтөрүлүп атат, бул. Жыл сайын, да, 2022 жылдан баштап снимать этебиз. Мен бета-стористи жаман дебейм, анткени расположение жакшы, менин клиенттериме да жакшы. Биз под офис снимать этебиз, кийим эчтеке сатпайбыз. Единственный бир 3 причина бар. Аренда жыл сайын көтөрүлгөн. Меня возмущает отопленияга. Мен айына элестетесиз, кичинекей эле квадрат метрге 1300 сомдон төлөйбүз, 1,5 миң сомго чейинчи. Еще плюс ар бир квадрат метрге бета-сторис өзү отопление берген үчүн 97 сомдон төлөгүлө деп айтыптыр да. Мен аны бүгүн угуп атам. Я честно в шоке. Мало того, что өзүбүз свет, электричествоны төлөп атабыз, интернет еще отдельно мы сами платим, да. И плюс еще биздин мурда 2022 жылда условия жакшы болчу. Жолдошумдун машинасы бар, парковка кылганда биз деген без возмущения эле төлөчүбүз. А потом айына 3000 сомдон төлөйт экенсиңер дегенде дагы биз реально шок болдук да. Это отдельный шок. Парковканы да кымбаттатып салды. 100 сом болуп калды. Же кааласаңыз айына 3000 сом төлөгүлө дейт. Саатына 50 сом. Арендаторларга 100 сом. И это очень дорого. Мало того, что еле как выживают, да, бета-стористе, аренда снимать эткендер, но еще дополняют. Ол жакта 18 жылдан бери иштеген, бизде отдельный группа бар да, бетанын арендаторлорунчу. 18 жылдан бери снимать эткен бияктагы кичинекей хозяины, который есть бизнес, да, свой маленький, они ушли. Бияка ай сайын арендаторлар жаңыланып атат. Мен 2022-ден баштап снимать этип, вот эскилердин катарындамын да. Айла жок. Администрация эмне дейт айтсаңыз? Биз АИДЖге эчкандай возмущение жок, она свою работу выполняет. Здесь должен вот хозяин решить. Да. Хозяин эмне дейт? Мы к хозяину не обращались. Мы соглашались. Из-за этого мы выходим. Уже некуда, уже акча алганга уже. Азыр чакырбайсыздарбы администрациядан кишилерди? Барбы контактылар? Да, АИДЖге. Чал. Сиздерки чечекелер? Сиздерки деле ошол, Мына январь-февраль мертвый сезон. Отопление, кайсы отопление өтүп турсар мен? Биз мына ошол таңгалады. Бул торговый центрде бар, өзү эле жылуу. Да, бизге ошол төлөгүлө дейт да. Квадратына 97 сом. Бирок воздухка төлөп салсам. Бизде бир бутикта бир кичинекей турат, ошо даже жылынбайбыз, ал кандай биз ага Эгер бутиктер муздак Жакыныраак бутиктер барбы, көрөлү? Туугандар, ошондой бета-стористин ошол отурган адамдары ушинтип отопленияга да төлөп туруптур да. Например, в бутике отопление 7 миң сом деп берет. То есть булардан берет турбайбы, жылын? Же бул бутикабы? Решеткалардан иштейт, и из них не все работают, да? Раньше администрация обращалась, сказали, что из-за того, что система старая, они не все рабочие. И вот получается, и того вот сегодня потеплее сделали, честно говоря, да? Другие дни холодно, продавец заболела, и за этот бутик 72 квадрата 6900, 7000 округленно, 7000 Жылуулук берет турбайбы? Бүгүн берди. Аябай Буга чейин берген эмес, э? Буга чейин да слабый болду. Ошону ойлоп Күндөрү аябай эле суук болду, Пушка да? менен колотосуңарбы деп. Да, биз эми мен көчү сурандым, администрация анча жакшы иштебейт, аябай көп эсептедиңер десек, будем разговаривать дейт. Алар кантип эсептейт? Квадратура жарыша. 97 сом бул, ошондой эсептеди. Өзүлөрү чыгарып эле эсептечү, ошону. Өздөрү ошондой жазышты. Эсеп мындай болот. Ошодо ушул 72 квадратка почти 7 миң сом болот деп биз. Азыр дагы бир бутиктерди береличи. Кстати, кто здесь? Не знаю. Кто здесь? Здрасте. Вы на каком основании снимаете? На простом. Меня зовут Умар Даданов. Это проект Сахар. Очень приятно. Хорошо. Ну и что?
А вы кто? Я гендиректор охраны здесь. Удостоверение есть? Есть. Покажите. Что вы представляете? Ты меня не тыкай. Я не тыкаю. Я сказал вы. Гендиректор охраны я. Покажите Скандеров фамилия. Удостоверение. Покажите. Все знают здесь. Удостоверение в кабинете. А я вас не знаю. И мои зрители Поэтому тоже не нет, знают. надо руководство подойти. Көрсөтөрүңүз, рахат же. Подойти, снимать руководство. Так, и рахат же. Вы понимаете, есть закон Кыргызской Республики. Знаю. Я могу добавить информацию в любом месте. Не, в любом случае, Даже надо руководство если предупреждать. нет такого, нет бэки. Надо подойти и сказать, мы снимаем, что Она не снимаем. сойдет вообще. А то образовалась здесь какая-то толпа. Откуда я знаю, что это толпа? Я не знаю, разбирайтесь. Так что не решаем. Есть закон Кыргызской Республики, бэки. Любой гражданин может снимать в любом месте, Я понимаете? знаю, Это общественное снимаем, место. я тоже снимаю. Хорошо. Сіз күшмен жылтасыз ба? Вот смотрите, получается, мен квадрат аябай чоң, ушул жак 3 эме турат, 3 батарея, бирок алардын ачы толку нету да. Сузимы мол менен чыктым. Холодно, азыр ушу мен сайып койдум да, муну өчүрүп кетсең эртең келсе холодильник. Еще плюс она была 6 000 сом, январга 6 000 сом төлөйсүң. Я говорю, за что я написала администрация, за что я буду платить, когда я сижу в холодильнике? Тут сидеть невозможно. Одеяло, плед, кийимдерди, я вообще бүгүн еще киши легко оделись, реально, эмелер турбай, ачык шейлер, ошактын баарынан продувает, отсюда все продувает полностью. Мынакей вот, не да, ремонт наш такой. И за это оплачивают $1650. А тыйлар жылытпайбы, э? Алар жылытат, но от них толку нету. А тыйлар не дотет? Администрация мне дейт. Аларды иштери жок, самындан акчаны төлөп бер, всё. Если не устраивает, чыгып кетет. Да, Светка да төлөсүң да? Светка отдельно келет, да. Светка канча келет примерно? Без этого Светка отдельно, да, эми? А бул жерге жана кымбаттатылгандан кийин канча сомдо өтөт? Кымбаттаттыргандан кийин $1600 болду, $200 кошулду да ошондо. Былтыркыдан $200 кошулду. Но состояние ошол эле бойдон, эч кандай там ремонт болгон жок. Бирден мулардын бүт бар, мисалы үчүн я сама обновила, светтерди коштум, штораларды кичине поставила за деньги. Алар эчтеке кылышкан жок, просто $200 добавили. Плюс еще бул жылдан баштап 6 000 сом за отопление будешь оплачивать, когда я сижу в холодильнике. Администрация барып келбейли. Барып айтпай коет. Кандай десер? Урматтуу Москва шаарында мекендештер, эгерде сиздерге Казакстанга кирди чыкты жасоо керек болуп жатса, ишенимдүү адамды сунуштайм. Абдулазиз тажрыйбасы мыкты, ишенимдүү айдоочу. Ошондой эле сизди кара тизмеде барсызбы, жоксузбу, аксыз текшерип берет. Турган номерлерге байланышсаңыздар болот. Сіз кимде болот? Биздики нет, негизи мен, наверное, сама дольше всех здесь. 2018-ден бери турабыз да. Биз негизи начальный аренда $400 башталган. Жылга минимум $100 кошулат. А сейчас уже за $800 я плачу, да. Просто буга чейин биз унчукпай келатабыз. Светке кошулду өзүнчө. Бир жылы за уборку кошуп берди. Ну ладно, унчуккан жокпуз. Ну просто азыр отопление кошкондон кийин это уже край, да. Тем более 40 квадратных бутике выходит 4 000 отопления. Ну за что, если мы платим за $800 аренду, да? Это турмейство уже. Ладно, парковка. Ну парковку для нас сделали по 100 сом в день, да? Ну, мы уже стали где-то парковаться, говорю, что честно, из этого исхода. Ну, для нас, как для арендаторов, можно было условия создать. Уже он да? Ну, аренда непомерная. Никаких для нас условий не делается. Ну, рекламу хотя бы бутиков делать, там, СММщика нанять, да? Просто, получается, из нас деньги качают, за счет нас работают, но мы же тоже хотим работать в хороших условиях. Ну, не за такие цены, за которые азыртулено отауыз, да? Ну, вот, уже накипело, да? И еще один пунктик. Мы все договора подписывали в октябре, в ноябре. Мы, оказывается, я вот спросила, никто не получил договора на руки. А мы-то расписались на последних страничках. Вот сейчас я чувствую, да, нам вот этот пунктик про отопление кошуп туруп, вы согласны были, да, туруп колуска карматканат. Сураган эмес белеңиз, болот.
Сұрағанда, ну, во-первых, администратор қыз уже қанша жылдан бері таныш қыз. Она сказала, эже ештеңе өзі көрілген жоқ, просто там вот это наценкалыңыз қосылды, теге будем, ну, не будем же мы сидеть, каждый пунктик считать, да. И вот я смотрю, девочки, никто не получил на руки, и сейчас мы даже вот хотим, ну, даже судиться пойти, мы не сможем, потому что они сейчас нам переделают и дадут в руки другие договора. Они же помогут. Это уже мошенничество. Ну, на это мы никак не подписывались, да, Она, ну вот за 5 лет у меня в аренда выросла больше, чем в 2 раза. Ну это же тоже нереально, честно. Хотя никаких условий нет. Туалетте бізде туалетте вообще условия жоқ. Что что-то было нечким айтпады. У нас туалет в ужасном состоянии, особенно женский. Прям диркенечті кіргенгече. И многие посетители, даже зная, что у нас тут такой страшный туалет, абсолютно нет условий, даже не хотят заходить в торговый центр. Бұл жақта қалып кеткен адамдардың администрациясына жоқ үйлешпелер дейді. Эмне үчүн ошол камера алдында айтып бул жактын жетекчилигине суроо бересиз. Анда чип менен киреби? Отпечаток пальцофон. Ты байке ошончун чыкпай турган турбайбы? Муну атайсыңдар койгонмун. Я же тебе сказал, сегодня у них журнал. Правильно? Жоқ азыр. Жоқ тебе 7 месяцев, да? Көрсөтпөйсүз анда байке? Көрсөтсөң? Жүр. Вот это в нас попадает, брат. А ты не боишься? Спышканы өчүрүп кой. Бул байкенин элин мардайып турбайбы? Стреляли 3 раза. Хуляли берет меня, понимаете, Яктагылар айтат. Аренданы көтөрүп атышат деп. Не, разговор нет, ребята. Они Бияк качпай эле сүйлөшүп у каждого койсоң. свои права у них. Вот, не видишь, да? Вот, заходим сюда, да? Сейчас. Аренда никого нет. А бул сиздин кабинетиңизби? Кто такой? Я доказываю. Выходной, бүт бар. Сиз ким болуп иштейсиз байке? Yok ben turist. Вы кем работаете? Merhaba. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Gel, вот. А он еще решает. Вот, брат, мой. Sen ne yapıyorsun Ali Bey? Не, посмотри. Я посмотрю. Bota Stories, оказывается. Security. А вот теперь это положи сюда. Второй положи сюда, который бесплатно езжу. Знаешь, что я скажу? Я говорю, топтал. Я говорю, глаза слепшие. А bunu eşteki bulduğunu müdür edemez. Никакой вопрос не я, как почему. Шеф, руководитель, генеральный директор Selim Bey. А вы кем работаете? Президент, düşünmüyor. Ama eşteki bilmiyor. Ya bu yakta diye var da basıp atmayın. Adamları peşimden al, benim canımı sıkmayın. Ne yapıyorsun sen ya? Çık bu ya, bunu eşteki bilmeyin. Хорошо. Ben sana aydım adam, eşteki bilmeyin. Gelmeysen biliyorsun değil. Не, все, я там уже увидел. Көрбөдүкпү? Сиз көрсөтпөдүңүз ya. Кет. Как будто здесь совершенно... Айтып атпайбын. Bunu hiç kim bilmez. Bunu такой работы не знает. Тебе лучше живет человек. Факт то, что есть руководство, есть менеджер. Айда деген сегодня отдыхает. У них сегодня праздник. Жөн чыгып жооп берип койсо болмок экен, а? Да. Здесь пришли, они никакой это сами не знали, понимаете? Качып кетти туугандар көрдүңөрбү? Sen Ушуну айтып атышпайбы? Sen de böyle bakıp oturamazsın. Yine kaç biri? Качып барып атпайбы? Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвада мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо дагы өзүлөрү алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин 7 областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги Нижегородская метросу, Перовское шоссе, 9 строение 7. Бишкек шаарындагы дареги профсоюзный көчөсү 38/2. Байланыш телефондору 792 67 88 70 70. Плюс
792 96 24 63 64. Айтыңыз. Bizde mындай болчу. Мурда парковка деген күнүнө 50 сом болчу. Анан 2024 жылдан баштап күнүнө 100 сомго көтөрүштү. Доо арендаторлорго. Кече чыгып баратсаң, уже күнүнө 100 сом болбой калды, либо айына 3000 сомго тариф аласыз. Болсоң күнүнө мына монтип 200 сом төлөйсүз болот. Канча сом? 250 сом. Бир киргенге? 5 саат турдум мен, 5 сааттан 5 саат токтоп 2,5 саат турдум. Ошого 250 сом алып коюшту. Хорошо, сен 2,5 саат турсуң. Мисалы үчүн мен эртең 9да келем жумушка, кечинде 7де чыгам. Ошондо 10 саат турам, 1000 сом төлөшүм керек болсо, ошондо 500 сом болуп калат, 50 сом. Жок, 50 сом эмес, 100 сом экен саатына. Саатына 100 сом көтөрүлдү. 1 саат 50 сом, 1 саат турганда. Мурда деген күнүнө 50 сом болчу. Анан күнүнө 100 сом болду. Кече күнүнөн баштап уже саатына 100 сом болчу. Бул жактын айтуусу боюнча негизи эле бул деген гостчилерге берилген экен да. Мисалы бул Бишкек парктагыдай эле, мисалы же Азия Молдогудай эле ошондой эле болуш керек болчу да негизи. Биздин эмебиз 3 талабыбыз бар да. Биринчиси ошол аренда 2023 менен калсын деген. Анан отопленияны эменин жоюлсун. Анан парковканы чечишке ошолор түзүп берсин. Ошол 3 обращение. Мурда көздүн ордуна коюп берсин. Мурункудай калтырсын. Сиздики чоңдойт бул жерде? Бизде прошлый чоң болгон үчүн эми аренда кичине эле көтөрүлгөндө бизге чоң сума кошулуп кетет да. Негизи аренданы ошол былтыркы боюнча калтырыш керек. Анан кийин ошол жерде ижарага алып иштеткендер үчүн парковка негизи артынан эле болуш керек же бекер эле болуш керек да. Негизи деп ойлойм да. Азыр булар 50 сом күнүнө мурда 50 сомдон төлөшүбүз. Анан кийин азыр 1,5 миң кылган айына депчи. Азыр эми 3 миңге көтөрүп атышат. Анан азыр эми кайра отопление дагы төлөйсүңөр деп атат. Бул нерсе мурда көрсөтүлгөн эмес. Буга чейин жок болчу, эми азыр булар өздөрү эле кошуп кайра кандай калганын түшүнбөй калдык да. Отопление да төлөйсүңөр деп атат. Бул нерсе жок болуш керек эле негизи. Кандай негизи менен кошуп атышат билбей атабыз. Биздин талаптарыбыз негизи ошол аренданы көтөрбөсүн, парковка мурдагы боюнча калсын, анан коммуналдык услуга ошол отоплениени кошуп койсун деп. Светтин акчасын дагы төлөп атабыз. Мисалы, кичинекей эле 15 квадрат метр жерге $200 төлөйм мен. Светкеби? Жок, эмеге помещенияга. Анан ар бир бул помещениянын булар азыр бул жакта балдардын айтуусу боюнча негизи отопленияны булар деген Бишкектен алышат экен отоплениени. Алып туруп андан кийин өздөрү завышенный цена менен силерге сатып атат. Ошондой болот. Парковканы дагы азыр өздөрү завышать этет. Ошондой достор, биз Чүй Исановада БТ Стористе болдук. Бул жерде ижарага алып БТ Стористе иштетишкен, кийим саткан, телефон саткан бүт партияны ушул жерде турат. Талаптар ушундай экен. Азыр жетекчилигине келдик, келип жолугалык десек, булар жок экен туугандар. Достор, жанагы аягында айта кетчү сөз, ушул парковкага, ушул жердеги турган машиналарга, бул жакты ижарага алып иштетип аткан адамдарга айына 3000 сомдон кылыптыр. Анан бул жакта келген конокторго, кирип чыккандарга аларга саатына 50 сомдон кылып койчу ушул парковканы. Анан негизи булар мэриядан ушул парковканы алышыптыр. Алганда бул жактын айтуусу боюнча гостчилерге, меймандарга деп ушул мэриядан алып ушул жерде иштетип атыптыр да. Анан менин оюм бул жер деген билбейм, анчалык кымбат завышенный болуш керек да. Кичине арзаныраак же такыр эле бекер болуш керек. Анткени ошол БТ Сториске кирип, сиздер келип бир нерсе алып кетейин десеңиз, жанагынтип саатына 50 сомдон төлөгөн бул аябай эле кымбат го деп эсептейм достор. Ошол достор, бул жактын БТ Стористин жетекчилигине чыгып, биз жолугуп, алардын дагы оюн билелик десек, биз менен жолукпай коюшту, чыкпай коюшту. Туугандар баягыдай эле өз багыңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Чүй Исановадагы БТ Стористе болдук.